Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Достор, биз бүгүнкү чыгарылышты ноокаттын Насиридин Исанов айыл аймагынан баштайбыз. Исановдон бүгүнкү чыгарылышта ушул таза дыйкандын таптаган, алдыбызда турган ушул Саман ат тууралуу сиздерге бир маалымат берип жеткиребиз. Аттын ээси Нурман ака бир толук маалыматты жеткирет. Бүгүнкү чыгарылышты анда сиздер менен чогуу баштайлы. Нурман ака, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериңиз жакшы ака? Кел, көрүшүп коелу. Иштер жакшы ака, жүрөсүзбү? Атты сатууга чыгардыңыз. Машалла. Акча керек. Бүгүнкү чыгарылышта канча ат чыгарабыз? Эки ат чыгарабыз. Эки ат чыгарабыз, а? Машалла. Биринчи номерге ушул. Ооба. Мына аттын мынау билектерин байкасаңыздар болот. Негизинде ат даяр ат окшойт, а? Нурман ака, а? Улага чаба турган окшойт. Кудак болот. Анда жаш тууралуу айта бериң, ака, бир чекеден. Жашы 11 жашар. 11 жашар. А. О. Аха. Бою канча чыгат эми? Бою 1.60. Бою 1.60. Жаныбар. Бир түз бастырыңчы аркаларын, бир басыктарын, чатаяктарын бир көрөлү. А, мына. Достор. Ат чындыгында цвети дагы, анан үстүндөгү Нурман аканын бою өзү 1.85 чыгат экен, достор. Азыр аттан дагы түшүрүп көрсөтөбүз. Нурман ака, эми аттын мүнөзү, ден соолугу кандай, жеп ичиши? Аттын мүнөзү, ден соолугу баары жакшы, кудайга шүгүр. Адам рахмат айтат. Алган адам рахмат айтат. Улагы, бүйүрү, иши, баардыгы бар. Жооштугун бир далилдеп түшүп карап көрсөтпөйсүзбү эки жагын бир, а? Жоош ат. Сиз дагы боюңуз чындыгында узун. Жоош. Ат жоош. Тамам. Кылыктануу деген нерселери жок. Аттын үйүрү, улагы жакшыбы баары? Кудай кааласа, алган адам рахмат айтат. Рахмат айтат. Кудай кааласа. Ат жакшы. Акча ушундай зарыл болуп калып, ушул аттап чыгып атабыз. Өз атка бир жетимди менен кара. Ошо. Качан алдыңыз эле буну? Муну мартта алганмын. Ошо Алладан дуба кылган элек, иншалла. Ошо бизге ушул ат келген да. Иши дагы бар дедиңиз, а? Иши дагы бар, үйүрү дагы, баардыгы бар. Жеп ичиши, аялым деле карай берет. Жоош тең. Жоош. Нурман ака, мен сизге ушул жерде бир нерсени суранып кетейин. Азыр аттын баасын айтасыз. Алган адам мынау жабдык менен чогуу алам десе, ушул боюнча сатып бересизби мындай? Жок, бул жабдык биринчи ат менен эме болсо, келишсек, неме кылып беребиз. Ушул эки аттын биринде кетет. Битте эки бит ат кетет. Экөөнүн биринде кетет. Азыр берки атка дагы ушуну токуйсуз, а? Ушуну токуйм. Ушуну токуп көрсөтөсүз. Эгар ака, кандай эгар ака бул эми? Эгар, бул подарочный эгар. Ана, достор. Өзүбүздө келишип кала болсок, ошол атты берем. Эгарды. Эр токумдары менен бересиз. Подарочный, а? Ооба. Баасын айтың, ака, канча дейсиз эми? Баасын жакын кылып айтам, акча зарыл. 230 миң кам бар. 230 миң сом кеми бар. Даяр эсебинде. Мына ушундай эле келип, сиз менен келишип туруп, атты сразу эле токуп, токумун даяр токуп коебуз, минип кете берет. Кудай кааласа. Машалла, мына. Биринчи номерде, туугандар, кайман атын кантип атадыңыз эми? Мен Саман деп койдум, свет. Мен өзүм эркелеп Сүр коян деп койгом. Сүр коян. А, Сүр кояндын Ака укаларым тийишип. Мини көрсөтө бериң. Бир тизгиндеп, ана жылоолор, буроолор бир көрсөтүп бериң, ака. Ат мингенде өзгөрөт экен бар го, туугандар, көрдүңүздөрбү? Азыр Нурман ака мындай кармап турганда жөн турду, жоош болуп. Мингенде көрсөтөт экен кылыгынчы. Машалла, мына жеңил аяктары. Нурман аканын айтуусуна караганда, ат жайлоодо минилип, кеңири көктө жүргөн. Сууту дагы даярбы, кеп калдыбы? Даяр, сууту келип калды. Минип жүрдүңүз да буну, а? Минип жүрдүңүз. Ал камчы колдонбойт, камчы колгондо дагы бөлөкчө болот. Өзгөрөт. Өзгөрөт. Ат негизи мингенде өзгөрөт экен да. Өзгөрөт. Ал жерде кармап турганыңызда башкача турду эле негизи. Жакшы. Биринчи номер кетти анда, достор. Экинчи номер тууралуу көрсөтүүнү баштайлы. Мына, туугандар, экинчи номердеги тору кашканын сиздерге маалыматын жеткирүүгө келдик. Анда баштайлы. Нурман ака, ат тууралуу айта бериң эми бир чекеден. Ат ушу. Жаш тууралуу биринчи. Жаш тууралуу айта бериң. Жашы 6 жашар. 6 жаш. 6 жаш. Породасы Али баба деп койдук. А, кайман аты Али Баба. Али Баба, машалла. Кашкалар окшойт экен, а негизи, а? Цвети дагы. Породасы кандай болушу мүмкүн? Породасы. Россия болсо керек. Россиядан келген. Аралашты. Россиядан келген. Мына, туугандар, бастыргынча эми эки жака бири бири аркаларын көрөлү. Машалла, мына шатаяктын кеңдиги. Чоң ат издегендер, туугандар, экинчи номердеги атты көрүп, жеринен соодалашсаңыздар болот. Бери кайтара бериң. Негизи чоң ат экен. Али Баба кайманатында. Нурман аке, Али Бабанын бою канча чыгат? Бою 1,70. Бою 1,70. Машалла, мына көкүрөктүн кеңдиги, достор. Жакындан бир көрсөтөйүн, кашкасын көрүңүздөр, достор. Андан кийин көкүрөктүн кеңдиги мынакей, машалла, буту колу таза, а? Таза баардыгы. Така туруштары жакшы. Жакшы, жоош. Мүнөзү жоош. Жоош. Жеп ичи, ден соолугу? Баары жакшы, кудайга шүкүр. Баары жакшы. Мына, достор, кандай кылабыз эми мунун улагы? Кандай, улагы таамайбы? Улагы, кудайга шүгүр, эле кичине аз тарбия керек да. Аз-маз. Кирип чыгып жакшы. Кирип чыгыштары, жүрөгү жакшы. Жакшы. Анан бир тарбия керек эми. Тарбия керек. Улакка чабылган буга чейин бир? Бир кирилген. Азыр чабып көрсөтсөк болобу? Ал семиз. Азыр суу элек, а суу элек ат дайындап албай элдең. Али Баба, достор, мына ушундай тура бериң, бир айланып көрсөтөйүн. Үйүргө коюлганбы? Жок. Коюла элек. Койсо болот, а бирок, а? Болот да, болот. Койсо болот. Машалла, сынды көрүңүздөр. Баасын айтабызбы эми, Нурман ака? Бир келиштирип, эл сурай турган кылып айтың, ака, канча дейсиз? 7,5 деп атабыз. 7500 доллар. Айтылган баасынан кем болобу? Соодалашып, баалашып көрөбүз, а? Машалла, мына. Мына, достор, атты сындаңыздар, көрүңүздөр. Бүгүнкү чыгарылышта чындыгында аттардын дагы бир тандай тургандары чыкты, достор. Бастыр. Тандап, тандап ушундай аттарды алсаңыздар керек. Негизинде моюн узундугу, субагайлыгы, узундугу, боюнун бийиктиги 1,70 деп ээси айтат. Эми чыгарылышты жыйынтыктайбыз. Нурман аке, анда соодаңызды берсин. Бир жакшы клиенттер келсин, ака. Келсин. Эки атты тең соодалашып, бир ээлерине тапшырыңыздар эми. Болот. Насип кылган алып кетет да. Насип кылган алып кетсин, ака. Машалла, мына. Соодалашып көрүңүздөр. Биринчи номер, экинчи номер тандап алыңыздар, достор, мынакей. Кийинки чыгарылыштарга чейин, достор, көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар.